Открытие школы в Кыргызстане является знаковым событием в двусторонних отношениях и свидетельствует о крепкой дружбе наших народов и стратегическом сотрудничестве между нашими странами, основа которой была заложена исторической личностью международного масштаба, общенациональным лидером Азербайджана, уважаемым Гейдаром Алиевичем Алиевым. Биздин ушул эски мектебибизге мына 1969-жылы ачылып, 56 жылга кетти. Ошонун ичинде бизде капиталдык ремонт да болгон эмес. 12 жыл кат жазып жүрдүк, быйыл ишке ашып атат. То, что нужно деткам, учитывая то, что в седьмом микрорайоне, а 20-я школа, она единственная. То есть мы, как жители седьмого микрорайона, ну, просто счастливы, что дети будут учиться в новой современной школе. Работы сейчас, ну, ведутся, стараемся вести их практически круглосуточно. На территории работает до 200 человек. Это совместно, это и свои силы, и силы подрядчиков. Так, сроки нам были поставлены к 15 сентября. Мы стараемся к этим срокам идти. Но, говорю, возникают некоторые моменты, которые от нас не зависят. Бул жерде эң негизинен баардык ушу тех көзөмөлдө сапатына жана көркүнө аябай көңүл бергенбиз. Ушуга чейин мынакей тогуз объектини салып келатабыз, тогузун уже бул сегизинчисин тапшырып жатабыз. Ар бир объекттин өзүнүн көркөмдүү жагы да бар, сапаттуу жагы да бар. Баардык жагынан тех көзөмөл жакшы жүрүлүп, баардык иштер жакшы алып барылууда.